Tinçalı balız basal bat, akutum bilim alsın dep. Şabona 4-cü klasta okuyt. Lölü tektüler okuğan mektepten bilim alıp ırlardı da jattağın. Alar okuğan mektep 4-cü klaska çeyin bulğunduktan başka mektepke okusun ulantkısı gelerin aytat. Tuğulğandığı turalı köylügü joktuğundan başka mektepke okuy albayt. Köylük alu üçün anın atenesinin pasportu boluşu gerek. Apası Gülzada Fayızova 45 yaşta. Uçurda jarandığın anıktağın pasportu jok. Anı alu üçün uçurda hareketlerin görüp jatat. Birok bu jarayan bir gana sottun çeçim menen gana boluşu gerek. Dizilgimge apam meni tıkıp ölüp qalgan. Atamam, apamam ölgan. Kelin ayamdı qolga katta bolgan. Aşu kelin ayamam ölgan, ölgan. Ozi qaraqati bar çıksam ber albatat. Qolumdan hiç nersa kelbayatı. Aşun üçün qızımga hiç nersa almayan bata. Nariman ayıl hükmetindegi jaŋı Maля деп аталган айылда Гүлзада Файызова өңдүү паспортун ала албай жүргөн нөлү тектүүлөр жүз деп саналат. Арасында паспортту барлары жөлөк пулда алышат. Аларга мамлекет тарабынан гуманитардык жардамдар көрсөтүлүп турат. Ал эми паспортту жоктор мындай мүмкүнчүлүктөн куру калышат. Мамлекет жактан 136 мүшөк үн берилди. 36 жөлөк пул жардам алуучулар, анан 100 мүшөк жакыр жашаган. Toğuluk jetim, jarım jetim, üybülüsü naçar abaldağı adamlarga berilet. Aslında onu oydakı ben. Köyünce metrike köylüktörü jok, pasportörü jok jarandar ızdı. Atası ötüp ketken, enesi ötüp ketken, alardın baldarı baya karakat albay, baldarı çoğun koyup kalıp, anan oşu grajdan sonu takta albay, naçar abalda jaşagandar bar. Аталган айылдын тургундарына өзгөчө көңүл бурулуп келет. Бул тууралуу Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы Тынчтыкбек Садыков айтат. Эң негизгиси паспорт берүү маселесинин кыйын болгондуктан өздүгүн аныктоо иштерине басым жасалып жаткандыгын билдирет. Мындан сырткары мектеп куруу боюнча дагы иштер жүргүзүлүп жаткандыгын маалымдады. Буюрса ошол эми билим деңгээли боюнча айрыкча ошо билим деңгээли боюнча катуу көңүл бурулуп азыр бир тилекке каршы бир мектебибиз бар башталгыч. Ошол башталгыч мектеп ке азыр эми ошол орто мектеп салып буюрса ошо инвесторлор менен иштеп ошо республикалык бюджеттерге дагы киргизип ушул мектеп салып берүү боюнча азыр калган балдар ушул башка мектептерге ошо жакын арадагы башка айылдарга барып туруп 4 мектепте окушат анан интернатта дагы балдарыбыз бар интернатка дагы барып 100 бала ошол жерден билим алышат. Калкта жана жарандык абалдын актыларын каттоо кызматы лөөлү тектүүлөрдүн өздүгүн тактоо иштери 2011 жылы башталгандыгын билдирет. Учурда 247 окуучунун туулгандыгы тууралуу көйлүгү жок. Аны алуу кыйынчылык жаратып жаткандыгын айтышат. Биз 3 категорияга, 4 категорияга даже бөлгөнбүз да. 1-чи категорияда мисалы үчүн ошол роддом кагазы бар, туулган ата-энесинин же болсо апасынын паспорту бар болсо, биз булардын баарына метрикалык бүткөнбүз. Туулган тууралуу көйлүк кылып бергенбиз бүтүн. 2-чи категорияга бөлгөнүбүздө ата-энесинин документи жок, бирок баласынын роддомдо туулган кагазы бар болсо, ошолорду 2-чи категорияга бөлгөнбүз. 3-чү категория бул совсем болбой турган документтер. Ал жерде апасынын документи жок биринчиден. Туулгандыгы тууралуу роддомдон справкасы жок. 3-чүдөн ал баланын апасынын төрөгөн апасынын өзүнүн метрикеси жок. Ан өзүнө метрике кылып паспорт кылайлы десек, анын апасынын паспорту жок болуп, 4 поколение адамда документи жок. Лөөлү тектүүлөрдүн эч кандай документи жокторго соттун чечими менен гана көйлөк берилет. Буга чейин 37 окуучуга туулгандыгы тууралуу көйлөк берилген. Учурда 40 окуучунун документтери сотко даярдалган. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.